Дин бул аманат. Аманат бир гана молдонун, муфтинин, башканын аманаты эмес. Ар бириң куллукум раин ва куллукум мас'улун ан раияти. Пайгамбар айтты: ар бириң жетекчи. Жетекчи, раи деген араб тилинде койчу деген сөз. Койчу каякта койчу? Сен көчөдө кой кайтарган балаңа, аялыңа, үй бүлөңдө сен койчу сыяктуусуң. Кочкорго башканы сүстүрбөйсүң. Бирөөдүн жемин бирөөгө жедирбейсиң. Бирок ошо кайтарган, баккан балдарыңа жооп бересиң. Урматтуу мусулман бир тууган, сүйүнүп атабыз. Беттен барып евроремонт кылып атабыз, өзгөчө бир квартира алып атабыз, жакшынакай машина минип атабыз. Бирок балдарыбызга ла илаха иллаллах Мухаммад Расулулла келемени үйрөттүкпү? Келгениңде балаң ассаламу алейкум деп салам айтканды билеби? Ата эненин үй бүлөдөгү орду тарбия дейт. Арабтарда бир сөз бар: фақиду шей ла юътихи. Эже, кечиресиз, мага 10 доллар берип туруңчу. 10 долларыңыз барбы? Иә. Сиз бериңчи. Иә, доллар, 10 доллар. Жокпу? Муну айтканым, жок нерсени бере албайсың да. Өзүңдө иман болбосо, өзүңдө адеп болбосо, өзүңдө ахлак болбосо, өзүңдө азан болбосо, өзүңдө даарат алуу болбосо, өзүңдө ата энеге бата кылуу болбосо, өзүңдө дасторкондо бисмилла деген баштап болбосо, балага эмнени бересиң? Өзүңдө жок нерсени кайдан бересиң? Өзүң телефонду үйдө отуруп, мени жок деп кой деп, анан калп айтпа дейсиңби? Өзүң тамеки тартып, балам чоңойгондо тамеки тартпа дейсиңби? Өзүң тос айтып туруп, арак ичпе дейсиңби? Өзүң апасыга шапалак көтөрүп уруп, анан апаңды сыйла дейсиңби? Эмне деген сөз? Урматтуу мусулман бир тууган, ата эненин орду төрөлгөн балага атанын эң биринчи милдети. Тарбия качан башталат дейт. Тарбия садиктенби же мектептенби, университеттенби? Тарбия келечекте менин баламды кандай эне эмизет деп энесин тандагандан болот. Энесинин көзүнө карап эмес, анын прическасына карап эмес, анын дипломуна карап эмес, анын фигурасына карап эмес. Менин баламды кандай ала эне эмизет? Энелер үчүн о балдардын минген джипине караба, анын хоббисине караба, анын барган кийген кийимине караба. Келечекте менин балдарымдын атасы ким болот, кандай атадан? Урматтуу мусулман, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи, бул пайгамбардын осуяты. Тахайяру линутафикум дейт. Уругуңарды кое турган жерди тандагыла дейт. Картошканы да туш келген жерге экпейсиң го, же эге бересиңби? Иә, бул картошка эгүү эмес, сенин келечекте уругуң, балаң сенин атыңды эме кылат. Валлахи, биллахи, таллахи, үч ант менен, касам менен айта алам. Урматтуу мусулман бир тууган, эч бириң, силердин катарында мен да миллион акча тапсам, миллион атак даңкка жетсем, эч качан бактылуу боло албайсың, эгер балдарың өзүң каалагандай чыкпаса. Өзүң каалагандай бала тарбия кыла албасаң, эч качан бактылуумун дебе. Канча үй албагын, канча бийликке жетпегин, канча мансапка жетпегин. Шаарда жүрөбүз, канчалаган кыйындар бар. Келет: устаз, баламды башкара албай калдым. Эмне болду? Кумарга берилип кетти, башкага берилип кетти. Урматтуу мусулман бир тууган, могу бөтөн элде жүрөбүз. Кечээ кар эле, бүгүн кичине күн чыгып, жолдор таптаза болуп, ээрип жок болуптур. Сен да бөтөн элде жүрүп, күн чыккан кезде ээрип булут болгон кар сыяктуу кимдигиңди жоготуп койбо. Тил үйрөн, маданияттуу бол. Ал хикмату даллатул мумин. Даанышмандуулук жакшы нерсе, сенин жоготконуң. Алардан алгын ала турган нерсени, бирок ошондой болуп кетпегин, кимдигиңди унутпа. Сен мусулмандын, Мухаммад алейхисаламдын үммөтүсүң. Кимдин үммөтүбүз? Биздин пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам, улуу пайгамбардын үммөтүбүз. Урматтуу мусулман бир тууганым, Аллах таалам, биз кээде отурсак, мусулмандар дайым башыбызга жеткен түйшүлүк, кемчилик жөнүндө сүйлөшөбүз да. Соода болбой жатат, товар өтпөй жатат, заказ кылган товар келбей калды, кредит төлөй албай жатам. Эмне үчүн Алланын берген ниматы жөнүндө сүйлөшпөйбүз? Эгер Алланын тартуулаган ниматы, байлыгы бир гана акчада десең, сен акылың жок. Аллах берген ден соолугуңчу? Урматтуу мусулман бир тууган, көзүңдү ачкан кезде гемодиализди ачкан жоксуң, жасалма бөйрөктү. Дааратка өзүң барып атасың, заар болгон заара өзү чыгып атат. Бирок жумасына үч жолу гемодиализге барсаң, жасалма бөйрөк 90% сууду тазалайт, 10% заара калат, мээңе кетет. Бирок азыр Кыргызстанда ал акча төлөйсүң. Бир дааратка барганыңа 6000 сом, эң арзаны 5000 сом төлөйсүң. Жумасына үч жолу барасың. Эгер жумасына үч жолу барбасаң, өлүп каласың, заараң мээңе кетип, кандарың заарланып. Урматтуу мусулман бир тууган, көзүңдү ачкан кезде. Сен жасалма эмеде жаткан жоксуң, көрдүк го кечээ пандемияда эмне болдук. Жасалма дем алган жоксуңбу? Тамагыңды өзүң жеп атасыңбы? Кудайыма шүгүр, альхамдулилланы билбейсиңби? Ошо дасторконго отурсак, мына кечээ дасторкондо отурдум аксакал менен, дасторкондо канча наз ниматтар турат, канча Алланын тартуулаган ниматтары турат. Ошол ниматтарды берген Аллах сенден биринчи зикирди талап кылат. Алланы эсте. Кантип эстейбиз? Бисмилля, бисмилля деп жейбизби? Тузу жок дейсиңби же дагы ысытма кылдың дейсиңби, эски тамакты ысыттың дейсиңби? Бисмилля дебейсиңби Алланын берген ниматына? Акырында альхамдулилля деп балдарыңа дуаны үйрөтөсүңбү? Келгиле, балдарым. Мына христиандардын да кинолорун көрсөң, отуруп дуа кылабы тамактын башында же кылбайбы? Биз мусулмандын перзентимин деген менен, пайгамбарды сүйөм деген менен, жөнөкөй пайгамбар айтат. Мен көптөгөн адамдарды көрөм, чоң чоң адамдар дасторкондо отуруп, кээде айтыштан эме болосуң да. Кул я гулам саммилля, эй, жаш бала, Алланын ысымын айт. Кул бияминик, оң колуң менен же. Ва кул мимма ялик, өз колуң менен. Бул жерде баары эле маданияттуу, сол колго вилканы кармаган да. Эмне, сол колго вилка кармасаң, маданияттуу болуп каласың? Я көң сол кол менен жейсиң да, сол кол башка нерсени аткарат. Ал сол кол менен истинжа кыласың, даарат алганда башка жер жуулат. Сол кол урматтуу. Мына бүгүн баргын байкап, эжелер, мындай күйөөңүзгө караңыз да. Силер, эркектер, аялдарга карагыла да. Сол кол, оң кол айырмасы жок да. Булар бияка келсе, маданият болуп калган, сол кол менен вилканы кармап, кыйын бизге күлөт да, деревняда колхозник дейт. Сен колхозник эмес, сен пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам жөнөкөй бир сүннөт да. Анан биз ата эненин үйдөгү орду дейбиз. Кана сенин ордуң, ата? Анан айтабыз: балдар айныды, балдар бузулду. Балдар бузулган жок, айныган жок. Сен тарбия бербей жатпайсыңбы? Сен үлгү болгон жоксуң. Келгиле, урматтуу мусулман бир тууганым, мен урушканы келген жокмун. Арабыздагы дартыбыз эле да, туурабы же жалганбы? Жалган болсо айткыла.